80 чакырымдан ашык аралыкты түзгөн корумду Балбай автожолу Ысык көлдүн түндүк жээгинде жайгашкан. Дал ушул тилке аркылуу туристтер көлгө көп каттагандыктан акыркы убактарда аталган аймактардын жол инфраструктурасын жакшыртуу талабы жогорулай баштаган. Буга ылайык бүгүн президент Садыр Жапаров 2021 жылдын 12 июлунда кол коюлган Ысык көл айланма автомобиль жолдун корумду Балбай участогунун долбоору боюнча кредиттик макулдашууну ратификациялоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Жолдун ошо жанында ар кандай инфраструктуралык объектилер салынат. Адамдардын баягы орун, иштөө орундары пайда болот. Адан сырткары өзүңөр билесиңер, бул баягы түндүк жак, көлдүн түндүк жагы бул туристтик агымдарды көбөйтүүгө шарт түзөт. Адан сырткары айтып кетиш керек, көл ошондо Бишкек менен жана башка региондор менен байланышы мобилдүү болот деп коелук. Ысык көл айлампа жолунун курамына кирген Булуна жолун оңдоп түзөө иштерине Кыргыз Республикасы менен Кувейт Араб экономикалык өнүктүрүү фондунун ортосунда атайын келишим түзүлүп, учурда подрядчыны тандоо иштери жүргүзүлүүдө. Подрядчы тапшырманын негизинде апрель айына чейин тандалууга тийиш. Аталган долбоордун буга чейинки бүткөрүлгөн тилкелеринде веложолдор орун алган эмес болсо, алдыда корумду Балбай тилкелеринде туристтердин ыңгайына велосипед тепкендер үчүн атайын трассаларды куруу пландалууда. Корумду Балбай жолун буюрса где-то 80 километр болуп атпайбы, аны мен ойлойм, ушу бир 26 жылга чейин бүтүшүбүз керек негизи. Анткени бул жерде баягы көп мындай непредвиденный обстоятельства деп коет. Азыр кошумча проектилер дагы сунушталып атат, бул баягы общественное слушание деп коебуз, ошол жергиликтүү эл менен мындай сунушталып талкууланган. Бирок азыр дагы сунуштар түшүп атат, анткени кээ бир айылдарда мектеп жолдун бир тарабында жайгашып жана малдарын бир тарабына алып чыккан жайлоо ушул тарапта болуп, ортосунда жанагы бизде ограждение деп коебуз да, тосмолор бар. Анан ошолорду наземный деп азыр каралып атат, подземный переходдор каралып атат. Аталган долбоор ишке ашып кала турган болсо, Ысык көлдүн курорттук аймагынын республиканын башка облустары, ошондой эле Казакстан жана Кытай Эл Республикасы менен жол байланышы жакшыртылат. Жолдо жүрүү убактысы кыскарат. Ысык көл облусунун көл жээгиндеги район жана айыл өкмөттөрүндө жаңы тамактануу пункттары, май коюучу станциялар, техникалык тейлөө станциялары жана башка жеткиликтүүлүк деңгээлин жогорулатуучу объектилер салынат. Бул жол деген өзүнчө ар кайсы мамлекеттин кан тамыры сыяктуу болуп турат да. Эгерде ушул жолдун болуп турганы бул деген мамлекет үчүн бул деген бир жакшы өнүккөнгө шарт берет да. Анткени бүт жол аркылуу товарлар ташылат, туристтер келет. Анан ошол жолдон тышкары, жол салгандан тышкары дагы жолдун жээгиндеги ар кандай инфраструктураны салыш керек да. Аны үчүн жанагы мындай ар кайсы элдер туристтер ташылып атканда аякта дагы мындай бир эс алып турган дагы бир жайлар болуш керек, дүкөндөрдөн бери дегенде ошол инфраструктураны бирге дагы ошол жол менен сала турганда туруп бир мүмкүнчүлүк кылыш керек. Ошон үчүн жанагы азыр мыйзамга президенттин колу коюлуп атканы бул деген аябай жакшы көрүнүштөр. Анткени эң негизгиси ушул мамлекетте биринчиден жакшы баардыгы жолдордун баарын салыш керек, машина жүрө турган, поезддер жүрө турган жолдор салыш керек. Ошондо гана өнүгүү Кыргызстан үчүн болот дагы. Азыр могул көлдүн тегерегиги жолдордун баардыгы жакшы калыбына келтиребиз деп атышат. Мына көлдүн түштүк жагы дагы аябай жанакы жакшы бир долбоор дагы болуп атат, аякта дагы жолдор салынат. Бул аябай жакшы көрсөткүчтөрү да. Долбоордун жалпы наркы 128 миллион АКШ доллары деп бааланууда. Каржылоо иштери жеңилдетилген насыя алуу негизинде Сауд өнүктүрүү фонду, Кувейт Араб экономикалык өнүктүрүү фонду, ОПЕК жана Ислам өнүктүрүү банкы тарабынан ишке ашары белгилүү болду. Белгилей кетсек, Ысык көл айлампа жолунун белгиленген жерин каржылоо үчүн бекитиле элек 2 участогу калды. Ал жолдорду да мамлекет башчысынын демилгеси менен атамекендик жол куруучу компаниялар аркылуу жакын аралыкта реконструкциядан өткөрүү пландалууда. Нуржигит Мырзабеков, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.